Assalamu alaikum. Мындан 10 жылдай мурда УЗИге түшкөн учурубузда эң көп кездешкен диагноздор хронический холецистит жана пиелонефрит болгон болсо, учурда эң көп аныкталып аткан диагноздор бул хронический панкреатит жана дагы жировой гепатоз. 10 адам түшчү болсо, эч кыр дегенде 3-4-өөсү ушундай диагноздор менен чыгат. Бул эмнеден кабар берет? Бул жашоо образыбыздын өтө эле начардап кеткендигинен кабар берет. Кыймыл аракет өтө аз, жана дагы тамак ашка болгон мамиле өтө начар, же ашыкча тоюнабыз. Мурда бир эле тамак жеңилген болсо илгери, учурда биринчи, экинчи болбосо бир эле тамак болсо ошол дагы өтө көп. Анан дагы эң жаман нерсе бул десерт, Европадан келген начар түшүнүк. Бизди эң көп жировой гепатозго алып барган нерсе дагы ушул өзү. Десерт. Анықтан ушул десерттен алыс болууну сунуштамакмын. Анан дагы анализдерде көп кездешип аткан жыйынтык бул холестериндин нормадан ашыкча экендиги. Бул дагы өтө зор көйгөй, айрыкча жүрөк кан тамыр ооруларынын пайда болушуна шарт түзө турган негизги себептердин бири. Андыктан ушул көйгөйлөр менен олуттуу күрөшүшүбүз керек болот. Жировой гепатозду эмне кылыш керек деп көп сурашат. Жеке мен пациенттеримде дагы ушундай диагноз көп табылат. Аларга эч кандай дары сунуштабай, көбүнесе диетаны да гана сунуштап кетем. Чындыгында диетадан жакшыраак дары дармек бул нерсе үчүн жок. Анан дагы холестерин боюнча анын өлчөмү канчалык көбөйгөн сайын инсульт жана инфаркт коопу ошончолук ашат. Андыктан аны азайтууга аракет кылуу керек. Албетте дарыгер катары бардык дебейин, көпчүлүгүбүз албетте статиндерди сунуштайбыз. Бул эң туура арга доказательный медицина боюнча. Анткени мындан жакшыраак нерсе табыла элек. Жана биз бул дары дармектерди колдонуу менен холестериндин азыр пайда болгон деңгээлинен ашырып жибербей, ушул деңгээлди сактап калууга гана жетише алабыз. Анан дагы дары дармек болгондон кийин чындыгында зыяны жок деп сунуштайбыз, бирок ошондо дагы бир аз зыяндары болбой койбойт. Айта кетсем, үт тузунун пайда болушуна бир аз зыяны тийип калат, жана бунун натыйжасында кээ бир витаминдер жетиштүү өлчөмдө иштелип чыкпай калышы мүмкүн. Ошону менен организмдеги зат алмашуу процесстери начарлайт. Жана дагы айта кете турган нерсе, ушул эле статиндердин кызматын аткара ала турган, бирок аларчалык болбосо дагы жүрөк ооруларынын алдын ала турган дары табигый бар. Аны колдонуу менен сиз жүрөгүңүздү жана кан тамырларыңызды сактай аласыз, коргой аласыз. Холестерин азаят, бляшка андан бетер күчөп кетпейт. Анан биз үчүн зыяндуу болгон S-реактивный белок деген бар. Ошонун дагы нормадан ашып кетишинин алдын ала алабыз. Андыктан мен азыр сунуштай турган нерсени сөзсүз түрдө рационуңузга киргизип алышыңыз керек болот. Сиз жаш болсоңуз дагы, улуу болсоңуз дагы, мен сунуштай турган нерсе бул B3 витамини, же ниацин. Аны биз кайдан алсак болот? Ошону айтып өтөйүн. Көп азыктарда бар. Ошолордун ичинен эң көп кездешкендери бул малдын боору, анан канаттуулардын эти, жана дагы жер жаңгак, же болбосо арахис. Ушул 3 азыкта B3 витамини эң көп кездешет. Андыктан ушуларды рационуңузга киргизип, тез колдонуп турууга аракет кылыңыз. Анан дагы биздин өлкөдө жүрөк кан тамыр ооруларынан жабыркагандар өтө көп. Көп адамдар сурап калышат байланышканда. Ушул жерде кандай, ошол боюнча кандай врач бар, сунуштап кетпейсизби деп. Мен сиздерге эң мыкты кардиологдордун бирин сунуштап коеюн. Ош шаарында жашайт, иштейт. Телефон номерин айтып коем. Аты Кубаныч, өзүңүздөр чалып байланышып алсаңыздар болот. 0505 87
0048 WhatsApp номері дагы ушул байланышып, чалып же жазып, өзүңүздүн ошол жүрөк оорулары боюнча суроолоруңуздарды берсеңиздер болот.